Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу достор, биз бир нече айдан бери араб тилин Телеграм, WhatsApp аркылуу үйрөнүп келебиз. Ар бир нерсенин артыкчылыгы жана кемчилиги болот эмеспи? Ошол сыяктуу Телеграм, WhatsApp курстарында дагы кээ бир артыкчылыктар жана кээ бир кемчиликтер пайда болуп жатат. Ал тууралуу биз сабагыбыздын башында баарыңыздарга кабар берип коюуну туура көрдүк. Андыктан алар менен кыскача тааныштырып өтсөк. Биздин сабак, Телеграм, WhatsApp курстарынын артыкчылыктары: бул сиз өзүңүз каалаган убакытта, каалаган жерде, каалагандай таризде көрө аласыз. Кайра кайра кайталап көрүүңүзгө толук мүмкүнчүлүк бар. Барып келип окуган студентке караганда сизде эффект, сабак үйрөнүүгө бир аз убакыт көбүрөөк кетет. Ал бир айда үйрөнгөнү сиз 2 айда үйрөнөсүз. Кемчилиги деп ушуну азырынча эсептеп атабыз. Калган жактары: бизде Телеграм, WhatsApp аркылуу түз байланыштар болуп турат. Бир жумада бир жолу байланышка чыгып сүйлөшүп, ошондой эле сизде кандай түшүнбөгөн суроолор болсо, WhatsAppка жазсаңыз, биз бул жактан дароо сизге жооп бергенге даярбыз. Биз менен келип араб тилин үйрөнүңүз. Биз сизге колубуздан келген жардамды толук берүүгө даярбыз. Андыктан, урматтуу достор, баарыңыздарга ийгиликтерди каалайбыз. Баарыңыздарга Аллах Таала ушул араб тилин үйрөнүүнү жеңил кылсын.